Қалдарбек Абдыраманов бұға чейін абал құрчып кетші мүмкін деген ескертусін біздің канал арқылы білдірген саламаттықты сақтау тармағында бір неше жылдан бері емгеге сіңген адис ору көйіп кетсе тұрыштық бір албасын айтқан. Алған емес медицина алсыз екен деген ашық ескерткен болчы, бірақ аға мойын сұнып құлақ салбағандар ұшырдағы абалды күтіп қалышты. Мен врасқаттар бұны көріп тұрам да, титіреп қорқып тұрам, азыр деле. Құдай бетін арғысын. Мұрда 10-ды 20-ға чейін көрсеткішті ору жоқтыру алғандар қатталса, азыр 10 есеге өсті. Бүгін көрсан 205-ке жетті. Көземелден шығып кеткені ұшыл емес пе? Бізді медицина нақвалы бұға дайыр емес ті. Елгертелі мұны 2 жарым ай, 3 ай мұрынды біз айтып біле жүріңіз. Жазып, сіз мектеп жазып біле жүріңіз. Ошо 3 ай мұрын өкімет, баңынса құрқоғынды 4 ай олып кетті. Март айларында, февральда, Қытайда шыққанда, шуңға, шол тиісті шараларды көргенде, мүмкін азыр 4-5 айдың ішінде әрбір облысқа бірден кішінекей инфекционның больница құрып қойсақ болады деді. Азыр өзіңер көрсеңіз, медицинаның ахуалы базаның деңгейі ошол 3 ай 4 ай мұрын қандай болса ошондой. Тескерісінше дағы оорлошуп калды. Себеби врачтар чарчады. Массалык түрдө көчөгө чыгып эрежени сактоону эстен чыгарышты. Анткени эркиндик берилгенден кийин ооруга ишенбегендер дагы көбөйдү. Бул учурда мамлекеттик кызматкерлер дагы илдетти ууда жуктурган учур катталды. Алгач оору чыңалып жаткан учурда Арван районунун акими Айтыбаевтан COVID-19 аныкталды. Андан соң аким президент менен дагы жолуккан болчу деген шектенүү орун алып баштады. Бул эң кооптуу жагы ошол болуп атат да, биз билбейбиз кимде оору бар экенин. Кимден коркунуч күтсө болот, анан кимди изолировать этиш керек экенин билбей атабыз да, ошондуктан биз бул кооптуу жагдайга азыр кабылдык. Көп узабай ошол эле күнү Жалал Абад шаарынын мэри Мураталы Тагаев дагы илдетти жуктуруп алды. Ага ылайык мэрия карантинге алынып, алар менен байланышта болгон 50 адам анализ тапшырып, үчөөнөн илдет аныкталды. Андан соң Бишкек шаарынын мэри дагы вирусту жуктуруп алгандыгы белгилүү болду. Иштөө тартиби өзгөртүү киргизилди. Буга чейин штаттык режимде бардык кызматкерлер иштеп келген болсо, бүгүндөн тарта шаардык мэрия карантинге алынып, кызматкерлер аралыктан иштөөгө өттү. Илдет эч кимди эргебейт, статусуна карабайт, болгону сактануу зарыл. Бул учурда оору жогорку кеңешке чейин жетти. Эл өкүлү Бейшиналы Нурдиновдон дагы жогорку кеңештин маалымат катчысы Ибрагим Нуракун уулунан дагы илдет аныкталды. Учурда ооруканада жатышат. Өз абалы боюнча социалдык тармактарда бөлүшүп турган кызматкер алгач деми кыстыгып, дем алуусу начарлаганын, дарылануудан соң абалы турукташып калганын айтууда. Жалпы жонунан маанай жакшы. Температура жоқ. Анан кийин бул жерде карагандар да жакшы докторлор күнү-түнү келип атат. Бишкек шаарынын аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы Кайрат Маматовтон да COVID-19 аныкталды. Маматов ооруканада орун жетишсиздигин айтып, үйдө дарыланып жатканын билдирди. Ал өз сөзүндө коронавирустун экинчи толкуну келгенин белгилейт. Андан сырткары Өнүгө Прогресс саясий партиясынын төрагасы Бакыт Төрөбаев дагы ооруну жуктуруп алган. Бүгүн бул катарга дагы башка депутаттар кошулду. Жогорку кеңештин 2 депутаты жана аппараттан 3 кызматкеринен илдет аныкталды. Буга байланыштуу кечээ күнү Ак үйдө дезинфекция иштери жүргөн. Абал Курч бул учурда саламаттыкты сактоо министри мурдагы чектөөгө кайтарым билдирди. Мында улам оору тизгиндөө үчүн жарандардын кыймылы дагы токтотулат. Өкмөт ушу азыркы акыбалды эске алып, ушу мен айтып аткан акыбалдарды эске алып бир чара көрүш керек, барбычы. Кандайдыр бир жана чектөөлөрдү киргизиш керек. Антпесе элди жөн эле мындай өзүңөр билгиле деп койгондо болбойт. Ошоларды караган врачтар жетпей калышы мүмкүн да. Муну ушул өкүнүчтүү жагы ошол да, кооптуу жагы ошол. Мен врач катары ушундай аябай кооптонуп атам да, эгерде ушундай болуп кетсе, анда биз чындап эле элибиз дагы, ушул өкмөт дагы, медицина кызматкерлери дагы кыйналып калабыз. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчара Асылбек уулу, 7-канал, Ош.